Достун досу оор күндө кол сунат, өксүп турган көңүлүңдү толтурат. Башың ийип, капа болуп турганда, көңүл курап, маңдайыңда олтурат деп Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Чечме Сай айылынын тургуну кан досум Нурбекти 20-декабрь, 29 жаш өздүк майрамы менен куттуктаймын. Аброюң, амандыгың артыла берсин, бак дөөлөт, ийгиликтер катар келсин, коноктор үзүлбөстөн кут тартуулап, үй ичиң шан шөкөткө толо берсин. Аруак эсен аман болуп, ден соолугуң бекем болуп, жакшылыктар жалгыздабай эчен болуп, жарыкчылык жашоонун ырахатын көрүп, жыргал жашоодо жашагын деп досу Семетей куттуктайт. Кудайдан айткан маңдайга дос деген ыйык куш болот. Бир болгон жаман жакшыдан дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Жылдыздар уда жанашып, адамга адам туш болот. Бир болгон өйдө төмөндө дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тосттун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тосттун. Пайдаңа карап дос болсо, акыры бир күн кас болот. Достуктун антын сатпаган дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тосттун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай, мазмуну ушундай бул тосттун. Ширелген достук мамиле ишеним менен коштолот. Достуктун чебин бузбаган дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң болсун, мазмуну ушундай бул тосттун. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн, досум. Баары өтөт, баары калат экен, досум. Кааларым сага ден соолугуң.